Мурда Максим Бакиевке таандык болгон Ideal House VIP шаарчасынын аймагында курулуш иштери жандандырылды. Бул баягы аларча бир мамлекеттик резиденциясынын жанындагы 12,4 гектар жерди ээлеген чуулгандуу коттеждер. 2010 жылы убактылуу өкмөттүн декрети менен объект улутташтырылган болчу. Ал эми 2015 жылы менчиктештирүү программасына киргизилген. 2017 жылы журналист Элнура Алканова коттедждик комплекстердин сатылышы боюнча атайын иликтөө жүргүзүп, анын натыйжасында ызычуу чыгып, чиновниктерди камакка ала башташкан. Октябрьской революции в Киргизии они были национализированы наряду с другими имуществами свергнутого президента. С 2015 года фонду госимущества не удавалось реализовать коттеджи Максима Бакиева. По словам... Бүгүнкү күндө территорияда 48 салынып бүтөлек объект бар. Бул үйлөр, гараждар, бассейндер, фундаменттер жана жаңыдан эле казылган котловандар. VIP шаарчасында курулушчулар жана маал-маалы менен курулуш техникасынын келип кеткени байкалган. Анысы аз келген сеп VIP шаарчасын карай жол салынып жатат. Кыскасы, курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Кактус медиа редакциясы Ideal House жайгашкан жерге барганында курулушчулар мамлекеттик резиденцияны көздөй арыктын латокторун салып жатышыптыр. Арыктар жол менен катар салынып жатат деп жумушчулар билдиришти. Өздөрүн Бишкек Асфальт Сервис мамлекеттик ишканасынын кызматкерлерибиз деп тааныштырып, жекеменчик буйрутманы аткарып жатканын айтышты. Алар берген маалыматка ылайык, Кененбай деген заказчиктин офиси VIP шаарчасынын аймагында жайгашкан. Жана бардык суроолор менен ошол кишиге кайрылуу зарыл. Бирок жекеменчик территорияга кирүү мүмкүн эмес, анткени тегерете бийик тосмо менен тосулган экен. Булак, Кактус Медиа. Бишкек Асфальт Сервис. Дорогу для чего прокладываете эту? Я не знаю. Ну то есть это какой-то грант или по проекту, или по плану эта дорога была? Там офис есть. Офис чей? Вон, город такой. Там на обращение. В офис сидит в VIP-городке, и вы прокладываете дорогу за им. Джазам. Зачем? Мне интересно знать, вы государственное муниципальное предприятие, и какую работу вы здесь проводите на частной территории? Я сказал, обращайте вот туда. Начальник. А кто начальник? Кому обратиться? Можете сказать? Он там, Кененбай. Кененбай? Да. Он сидит на территории VIP-городка. Ну, это начальник какой-то, сотрудник Бишкек Асфальт Сервиса или кто он? Это или это частное лицо? Частное лицо.